Ассалому алейкум, кыргыз калкым! Өзгөлөрдү суктандырган өзгөнгө, келиңиздер Төрткүл айылын көргөнгө. Урматтуу эр азамат балбандар, улак тартып жерден эңип алгандар, ошондой эле көк бөрү күйөрмандары, сиздерди 2022-жылдын 30-октябрында Өзгөн районундагы Төрткүл айыл өкмөтүнүн Ана Кызыл айылында болуучу атабыз Ыбрайымов Каныбектин жаркын элесине арналган ашына жана аламан улакка чакырабыз. Аламанга коюлган байгелер 100 доллардан беш жолу, 5000 сомдон 10 жолу, 10 кой, беш тай, эки токулуу ат, эки автоунаа. Башталышы саат 11:00дө. Сиздерди урматтоо менен Каныбековдордун үй бүлөсү. Сурап билүү телефону 0703 57 43 38.